Төрөлгөндөн тарта оор дартка чалдыгып, кыйынчылыкта күн кечирип келе жаткан Аман азыр 6 жашта. Туласа майып болуп төрөлгөн ымыркайды дарыгерлер 6 ай гана жашаарын айтышкан. Бул азапка чыдагысы келбеген Наргиза айымдын жолдошу ага кошумча болуп, биротоло таштап да кеткен. Уулунун башка балдардай эле чуркап басып жүрүүсүн тилек кылган эне болгон жакка кайрылып, жардам сураган. Бирок жардам беребиз деген фонддор алдап кетишти деген Наргиза Жолдошованын оюн да уктук. Аман төрөлгөндөн кийин ушинтип мочевой пузыру жарылып, мындай грыжасы бар болчу белинде, жамбашы чыгып кеткен монтип. Азыр мурда тең өсүп келатып, азыр уже кичирейип баратат да 2 жылдан бери. Грипптан осложнение болгон дейт да. Анан боюмду ооруда да базарда турсам, ошо бирөөнүн торпогу муз болсо сүзүп кетип, ошодон мочевой жарылган деп врачтар ошенткен. Анан кийин эмне кылсак, Кыргызстан боюнча үч бала бар экен ушундай диагнозда. Мен бир баланы көрдүм, Жалал Абад экен, бирөө эмне экен, Канттан экен. Ал операция болуп келди Москвага барып. Жакшы болуптурбу? Ал жакшы болуптур да. Этапный операция болот да, монтип таяк менен басчу жайында. Азыр белинен операция болгондон кийин басканга болбойт да. Атын эжем койгон, Аман болсун деп. Бул оорусуна байланыштуу болуп коюлган да аты. Анда биз күйөөм экөөбүз ажырашып жарашып ушинтип жүргөнбүз, урушуп. Төрөлгөндөн кийин 2 жыл каралашты, больницаларга, тияка бияка алып барышып. 2 жылдан уже врачтар үмүттү үзүп коюшкан да, уже болбойт, бала болбойт, убактылуу 6 ай багыптыр, бир жыл багыптыр. Улам больницага барсам, ошентип көңүлү калып калган, күйөөм кетип калган ошодон таштап. Мына бул 2 жашында ажырашкан, бул 2 айлык боюмдордо ажырашкан. Алимент төлөбөйт эч кандай, ЗАГС эмне жок. Күбөлүктү мать одиночка алып алгам, мать одиночкага төлөбөйт акча, анткени мунун инвалидный акчасы бар, 3000 сом. Апам пенсия алат, 3000, ошонусун берет. А мен баягы үмүттөнүп, балам бастырам, операцияларын кылдырам деп, ошентип чуркап жүрдүм да. Мен бул жерде квартирада турам, ай сайын 2000 төлөйм. Андан тышкары 700-800 сом светке келет, анткени бул жерде печка жок, көрүп атасыз, обогреватель саябыз. Өзүм иштебейм, баламды кимге таштайм? Апам келишип келип, кээде каралашат. Апам да өзү оорукчу, давлениясы бар. Мен өзүм третий группа инвалидмин колуман, баламды көп көтөрө албайм. Жайында балам туура эмес көтөрүп, белим чыгарып алгам, постоянно велосипедде сүйрөп жүрөм. Атасы каралашпайт, малдарын сатып, акчага баягы операция кылдырайлы деген эч эмнелери жок болчу да, ой максаттар. Акча керек болчу аларга, бала кереги жок, ошон үчүн таштап кеткен. Эми ошондо кайненеңиздер кылып атат да? Ооба, кайненем каршы чыгып туруп алган да, детдомго өткөрсөң, жашай бер депчи, аяка өткөрбөсөң, анда болбойт деп, жашабай эле койду. Мен ошого намыстанып, мен баламды 9 ай көтөрүп, баламды кантип таштайм? Бияктан да врачтар, ФАПтагы эмнелер, мен Москвада жүргөндө баламды детдомго өткөрүшөбүз деп, документ топтошуп, карточкасын бербей коюшкан да баламдын. Мен келип акимиятка арызданып, эмне үчүн мен баламдын, кантип мен баламдын укугун коргой албайм, эмне үчүн мен баламды оскорблять этет, интернатка барасың, мынтесиң? Мен баламды эч кимге эмне кылгым келбейт, сөз уктургум келбейт. Балам үмүтү бар, басам деген. Кайненемдер муну талашып жүрүштү, муну бер, а эмне үчүн бөлөт? Мен экөөнү бөлгүм келбейт, атасынан ажыраган аскер бир тууганынан ажыраткым келбейт деп, мен экөөнү бирдей багып жүрөм. Жайында поляга чыгам, муну бул садикке барат, тигини апам карап калат. Поляга чыгабыз жай мен күзгө чейин, күнүнө 400 сом таап келебиз, ал күнүмдүк оокатыбыз. Барбаган жерим калган жок, Минздравка чейин бардым, Жогорку Кеңешке чейин бардым. Даже грыжасын операция кылганда Мамытов Виталий Мамытович деген биздин нейрохирург бар, эмне, профессор Кыргызстан боюнча, ошого барсам, кылып берем операциясын деди эле, Минздравтан уруксат бербей коюшту. Эмнеге дегенде, азыр таанышың жок болсо, акчаң жок болсо, азыр бүт коррупция болуп кетиптир да, уруксат бербей коюшту ушу кичинекей грыжаны алдырганга. Эми баягы профессор еш профессор, профессор кылбаса, баягы башкалар болбойт деп, больницага жаткырышат врачтар. 3,5 жашка чейин мына мочевой пузырын кылдырта албай жүргөм да. 3,5 жашка чейин ушул мочевой пузыры мондай тешик, почти ичинде эмнелер көрүнүп турчу да, булактай болуп сийдиги агып турчу. 3,5 жашында. Национальный центр охраны матери детей деген эмне бар го, жалда больница, үчүнчү. Ошол больницага роддомдо санитарка болуп иштеп калдым. Иштегенден кийин 2 айдан кийин баламды заведующийиме көрсөтүп, Узакбаевка кирдим. Ага ушундай, баламдын мочасы ушинтип агып турат, корком, инфекция кирип кетеби. Баягы ачык болуп турчу да, азыр дагы жабык болуп, көп пластик жасалган да, коюлган, билинбейт. А мурда ачылып турчу мынтип. Анан ошентсем, Узакбаев урологдун заведующийин чакырып, звонить этип айтты: «Срочно жаткырып, операция кылгыла». Ошол Узакбаевдин жардамы менен биринчи операциясын кылдырдым. Баягы акчасын төлөдүм. Төлөгөндөн тышкары эми жакшы жардам беришти да, жакшы карап, директор өзү келип карап атты, ошондой болду. Ал операциясы бүттү. Бүткөндөн кийин повторно болуш керек да. Анан мен Москвага кеттим. Уктум, ушундай Москвада операциялар болот экен, кылдырса деп. Анан ошол жака барып иштеп келем деп, жумуштан чыгып, баягы санитарка болуп иштечүмүн роддомдо, аяктан чыгып, баламды апама таштап, эки баламды атам менен апама, жумушка кетип, 6 ай иштедим. Аякта бир барганда 2 ай, 3 ай регистрация жок, эмне жок, иштей албай, 2-3 ай иштегенден кийин кайра балам ооруп калып, кайра келе бердим. Жол киремди таптым, баламдын тамак аш, кийим сийим ушуну эле таап, операция акча чогулта алган жокмун, кайра келдим. Арадан 3 ай өтүп, бала көчөдө балдакчан ойноп жүргөн жеринен аны сүрөткө Улан Давлеткулов менен Нуркыз Өзүбекова аттуу адамдар уруксаты жок эле тартып кетишкен. 3 күндөн кийин алар Амандын апасына кайрылып, баланын оорусун тастыктаган документтерди сурашып, «Биз жаңы ачылып жаткан фонддонбуз, уулуңуздун операциясына акча чогултууга жардам берели» дешкен. Өзүм эмне күтүп аткамда, жардам күтүп аткамда, мага жакшы болду. Сабырбек Жумабековго барам деп аткам, мына бутун жасатыш үчүн. Анан мен айттым: «Ушундай менде номери бар, мен ага звонить этип байланыша албай атам, может, ошол жагынан жардам бересиңер». Макул болушту. Келип, документтерин ксерокопия кылып бердим, керектүү документтерди. Анан Улан Давлеткулов менен дагы жардамчы балдары болуп, ким, Сабырбек Жумабековго жазылышыптыр. Барып жаттык, Сабырбек Жумабековго көрсөттүк, жакшы эле көрдү. Анда грыжасын көрө элек болчу, кылына элек болчу. Көрүп, «Больницага жаткыла, операция кылып берем» деди. «20 000 сомго темир салып берем» деди. «Бутуна темир салабыз, 20 000 сом болот операциясы». Анан «Ал акча бизде бар, чогулат, чогултабыз» деп ошентишти, группа отцов дела. Больницага жаткырып кетишти мени. Больницада жаттым бир жума. Мына операцияга эртең кирет дегенде эле кылышпайт врачтар. Анан мен кирдим Сабырбек Жумабековго: «Агай, эмне үчүн менин балам кылбай атат?» Көрсөм, менин баламдын аркасында грыжасынан коркуп атышыптыр да. Бул грыжасы бар, анткени баягы бутуна гипс кийгизген да, темир салганда могу төшүнөн баштап бутунун учуна чейин гипс кийгизет экен да темир салганда, чтобы жылбаса. Жамбаштыкы ушундай экен. Анан бул грыжа кыпчылып, баягы болбой калат деп бир жума жаткырды. Бир жумадан кийин мени чыгарып салышты: «Грыжасын алдырып кел, анан жасап беребиз» деп. Анан мына грыжасын эмне кылдым, томография тарттырдым юрфага, врачтардан консультация алдык. Москвага жасатайлы десек, 7000 доллар дейт. А буну биздин Кыргызстанда жасалат да бул операция. Анан кийин мен өзүм чуркадым. Врачтар да кылса жакшы, кылбай коет, жаткырат. Буга чейин, грыжага чейин больницага бир жатып чыктым. Анткени больницага жаткандан кийин эмне болду? Ветрянка чыгып кетти. Аны Өзбекова Нуркыз менден көрдү. Ветрянканы мен өзүм деле билген эмесмин. Көрсө, ал шамал аркылуу, аба аркылуу жугат экен. Эртең операцияга кирет дегенде, уже бир экөө чыгып калды. Заведующий чакырып: «Температура 40тан түшпөй атат, эмнеге, кантип эртең операцияга киргизебиз?» десем, көрүп эле, «Чыккыла» деди. Ошондо түштөн кийин саат 4-5терде чыгарган бизди больницадан. Чалдым, менин жанымда акча жок, анткени аларда да акча чогулган акча. Мен: «Таксиге акча берип койгула, мен кетейин, балам чыккыла деп атат». Болбосо гарантия эмне, карантин кылып, бир айга жаап коет экен. Бир бала үчүн эмне кылбай, канча деген адам жатат, биз чыгып кете берели десек, эч кимиси Нуркыз: «Мен билбейм, мен ооруп атам», — деп телефонун өчүрүп койду, албай койду. Анан Жогорку Кеңеште Өзбекова Нуркыздын эмнеси, эжеси иштейт, мындай тууганы, Өзбекова Мээрим деген, секретарша болуп ушинтип иштейт. Анан ошо Жогорку Кеңештен баягы акча чогулган экен, 1000 сом бар экен. Баягы Аманды эмне кылышып, айтышып, көрсөтүшкөн. Ошол 1000 сомду мага берди. Мен өзүм сурадым: «Сиз ушундай, менде акча бар, берем деген, ошол акчаны бериңиз, мен жол кире кылып кетейин». Такси жалдадым шаардан, Жалдан Беловодский, Жуков, мындан да айыл бар башка жакта. Ошол жакта жашачубуз. Ошол жака таксиге 1000 сом төлөп, мен баламды чыгарып келдим. Саат 8де чыгарып келдим кечки. Мени 4тө чыгарып койгон. 2 жума жатты үйдө, эч жака чыгарбай. 2 жума бүттү, ветеринаркасы, тактары дагы кете элек болчу. Жакшы, мен Бакыт Абдишевич, ошо жалда нейрохирургиянын заведующий Мамытов мени ошол жака жөнөткөн. Анткени Жогорку Кеңештен, эмнеден уруксат бербей коюшкан, Минздравтан. Бир балага операция кылынганга уруксат бербей коюшту. Мен жата берейинчи взрослый отделение, мага операция кылып берет болду, мен өзүм согласиям бар десем, болбой коюшту. А Мамытов айтты: кечээ эле биз Жогорку Кеңештен звонок келип, бирөөнү, 5 жашар баланы кылдык операция, сага өйдө жактан адамдар керек да. Мен өйдө жакта крышам жок болсо, кимге барам? Дамира Абаскановага кайрылсам, операциясы бүткөндөн кийин 2 күндөн кийин жооп келди. Анткени мунун диагноздорун бүт баарын окуп алышып, билип алышып, заведующийден сурап алып туруп, анан келди да. Биз ошо 9-февралда мен Бакыт Абдышевич менен сүйлөшүп, 10унда жаттык, анализдерин эртең менен тапшырып, 11инде операция алып кирип кетти. Эртең менен операция кылынды. Операциядан чыккандан кийин Операция ошондо эмнесине кылынды? Грыжасына. Грыжасы операция болду, алынды. Грыжасына операция болгондон кийинкиси ушул бойдон больницадан чыкканбыз үйгө. Ушуну аяктырдым, ушул ачык бойдон чыкканбыз. Ушуну үйдөн аяктырдым өзүм карап. Могу жерини тешилген, себеби бул жерге ириң толгон. Операциясы бүткөндөн кийин Америкадан Адилет деген бала, кыргыз балдар, биздин Амандын байкелери, ошолор 400 доллар салышкан. Бул операция боло элекке чейин салышкан. Операциядан кийин 2-3 сааттан кийин мага алып келип беришти, камерага тартып, Аман колума карматып, балдардын ыраазычылыгымды айтып, акчаны алып калдым мен. Наргиза айымдын айтымында, Амандын грыжасына операция жасалып, эне бала кыйналып болгондо да, акчага муктаж болуп турганда, Нуркыз Өзбекова Америкадан салынган балдардын акчасын өзүнө кайтарып алгысы келип талашкан дейт. Балам температурасы 40 болуп, балам сулайып жатса, акча талашып келишпеди мага. Ошол акчаны, расчетный счетту, карточканы бизге бергин. Ал карточканы, эмнени, 400 долларды элин барысын алып келип берген, акчаны талашты. Эмне десе, сен жок кылып коесуң. Эми балам монтип операция болуп, кыйналып жатса, мен ошо баламдын акчасын алып алып, базарга барып кийинип алып же ишинип алган жерим жок да. Мен ушу балам деп багып жашап жүрөм да. Алар эмне кыласыз деп атат ал акчаны алып? Алардын акчаны алып алып, короче, мен жок кылып коет экенмин. Тамак ичип же дагы эмне ойдо экенин билбейм, ушинтип айтышты. Баягы күнү мен Суперинфого кайрылып, эмне кылганда айтышты: акчаны алып келип беребиз, Суперинфого айтып кой, чыгарбасын, фонддун атын эмне кылба деп мага ошентти. Балам акчага муктаж болуп, врач сентябрда эле жаткыла деп, мен акча таппай, центральный мечитке барып уруксат алып, жума сайын ошо мечитке турабыз балам үчүн, баягы күнүмдүк памперсине, эмнесине жетсин. Операция акча чогулта десек, көп деле чогулбайт, ашып кетсе 300 сом, 400 сом чогулат, памперсине да чыкпай калат. Мечитке да тургузбайт да оңой менен. Беловодскийдин центральный мечитине турабыз. 3 күн сайын бир упаковка памперс кийет. Уже чоңоюп калды, бат баттан жыттанып турат. Даже таксиге мындай элдин арасына салып отурсаң, уже баардыгы жаман көрүшөт да. Азыр деле саарасы агып турабы? Агып турат, күнүгө агып турат. Бул азыр мурда 350 сом болчу, азыр 495 сом, 500 болуп калды. Анан салфетка алабыз еще. Талашка түшкөн акчадан кийин Аманга жардам берем деген жарандар такыр эле кайрылбай калышкан. Эми анын сол бутуна жана табарсыгына жасалчу операциясына каражат керек. Бирок 7000 долларды кайдан табаарын билбеген эне уулунун фондуна түшкөн акчага үмүт артып отурат. Уже врачтан уруксат алып, Сабырбек Жумабековго барып, сентябрдын 17синде барып, мен сүйлөшүп. Бутуна ал э? Бутуна. Агай ушундай, агайга барсам, эмне дейт? Кабырсыгына да жасалабы дагы? Кабыргасы, табарсыгына үч операция жасалат. Дагы үч этап менен? Үч этап менен. Ал Москвада жасалат деди, Германияда жасалат. Негизи Москвада 700 доллар экен. Мен 2 жыл мурун 7000 доллар экен. 2 жыл мурун германский эмнеге кайрылган болчумун, ушундай ушундай болуп атыптыр деп уккандан, бесплатный операция дегенде кайрылып, 2 жыл мурун мен документ чогултуп тапшыргам. Тапшырсам, мына ошону 2012 тапшыргам. Мына 2014 келип атпайбы. Мага Германияга операция бул февралда, эгер буту жасалып калса, февралда бизди алып кетет. Германияга. Бул жерде мочевой пузырь, бесплатный операция. Жол кире керек азыр. Ага эми жол киреси керек, операциясы бекер. Мен булардан эмне кылганым? Баламдын акчасын өзүнө берсе, алардын чөнтөгүндө жүргөндө эмне, мен да уверенный болом да: менде мынча акча бар, эми мынча акча топтосом, мен баламдын бутун уже операция жасатып коет элем. 67 000 акча бар деп мен уккам. Анан кийин Суперинфого кайрылгандан кийин 67 000 эмес, Нургуз эже өзү келди, 90 000 акча бар деп. Менде Амандын акчасы 90 000. Бир жыл бою аларды күттүм, бирок бирөөсү дагы басып келип, баламдын ден соолугун сурашкан жок деген Наргиз айым «Сөздөн ишке» аттуу фондунан болгону 8000 сом алганын айтты. Ал эми 2 жыл мурун түзүлүп, интернет аркылуу акча чогулткан фонддун мүчөлөрү топтолгон 1500 долларды көрсөтүп, эмне үчүн ал акчаны Амандын апасына бербей жатканын билдиришти. Негизи операция өзү 8000 болду беле, 8000 болгон. Андан тышкары дагы эми больницага жатканга, мисалы үчүн, эжекебиз Белоцкийде турат, алып кеткенге, дары дармегине, тамак ашына, ошого да акча кетип атат. Анан биз берип аттык. Биз экинчи операциясына акча чогултулган да, 1500 доллар бар бизде азыр. Бияктан деле көргөзсөк болот 1500 долларды. Анткени азыр ошо берки экинчи группалар көп мындай пикир дагы кылып атышат, эме депчи, берсеңиздер болот эле деп. Бул акча бизде азыр колубузда, бирок муну биз бербейбиз да. Бул акча операцияга арналган эме да акча. То есть могу азыр жардам берип аткан группа сурап атат, анан ошо Аманчиктин апасы да сурап атат да. Анан биз буга чейин, эми сөздүн ачыгын айтканда, көп эле адамдар, өзүңүздөр көрүп кеттиңиз да, көп эле адамдарга жардам бердик. Бирок маселе, тилекке өтө каршы, биздин азыркы коомубуздун бир проблемасы бар экен: акча деген көп адамдарды бузуп коет экен да. Биз ошо апаларына акчаны берсек, ошо акча негизи той ашка кетип же карыздарына берип, ошо бала акыйкатта ошо бала эч кандай операция кылынбай, бала каралбай калып атат да. Анан чоң суроо туулуп калып атат: анда биз кимге жардам берип атабыз? Адамдын той ашына барганыбы же карызын төлөгөнүбү же кандай болуп атат маселе? Биз ошо бала туруп кетсин деген ниетте ошон үчүн эме кылганбыз. Анан бул акчаны дагы айтып кетсем, бул акча жалаң эле Аманчикке түшкөн акча эмес да. Бизге, мисалы үчүн, өзүбүздүн арабызда айтып атпаймынбы, байкелер бар, өзүбүздүн досторубуз, ошолор өздөрүнүн акчасынан да кошкондор бар. Анткени бул Аманчик эле эмес, бул группа, мисалы үчүн, кайсы ишке, мисалы үчүн, керегирээк болсо, мисалы үчүн, Аманчиктики 3 жыл болуп атабы операция, 3 жылга чейин дагы, мисалы үчүн, акциялар болуп атпайбы, ошондой кайсыга керегирээк болсо, ошого дагы жумшай бергиле деген да, ошондой дагы маселе бар. Анан Аманчиктики ошентип биринчи операциясы бүттү. Анан азыр ортосундагы 3 жыл турат да. Азыр биз ошо экинчи операциясы болсо эле өзүбүз барып төлөп, биз биринчи операциясында биз больницага барып өзүбүз төлөп акчасын, анан операция кылынды да. Негизи чындап айтканда, азыр адам бири бирине ишенбейт да, көп эле адам ишенбейбиз го негизи. Анан көбүнчөсү бизди тааныган адамдар эле, жакын эле адамдар алып келип берип атат, айтып атпаймынбы. Дагы белгилеп кетүүчү нерсе: биз, мисалы үчүн, кичинекей эле группабыз, мисалы үчүн, чоң группа эмеспиз бизге, чтоб чоң суммаларды бере тургандай. Биякта эч ким бербейт, мисалы үчүн, 500 долларбы, 1000 доллар эч ким бербейт бул жерден. Анткени мындай таанымал эмес эле группага бериш өтө кыйын, мисалы үчүн. Анан ошону дагы мындай эске алып коюш керек да. Действительно, Аманчиктин тагдыры оор да. Андай оору Кыргызстанда аябай эле сейрек кездешет экен да. Анан кийин мен ойлоп аткам, ошо Наргиза үч топту бириктирип, үчөөдөн чогулган акчаны албай эле, ошо баласына сарптап, баласына сактап туруп эле, кийин операция учурунда алып эле эметсе болмок деп ойлойм да. Анан Элим Барсымовадан ошо 400 долларды Наргизанын колуна карматып келсе, мен айттым: «Наргиза, ошол акчаны мага эле берип кой». Мен талашканда аны өзүмө деп талашкан жокмун, талашканым ошо Аманчикке ушу суммага кошулуп эле, сарпталып эле, мынтип сакталып турсун деген да ниетте. А Наргиза эмеге жазыптыр, газетага: «Мен деген Дамира Ниязалиевага кайрылгам, Минздравка кайрылгам», — деп. Ошонун баарын эми Кудай көрүп турат, мен аны айткым да келбейт да. Ошонун кагазын жазып, колуна карматып: «Наргиза, могул жака, могу жака киресиң», — деп. Ошонун баарынын артынан биз турабыз да. Ошо 400 доллардан башталган. Мындай да неме да пикир келет да: бала, көрдүңүзбү, 5-ке чыгып кетти бала да, 5-ке чыгып кетти, 5 жыл ошондо маселе. Анда 5 жыл мурун эле эжекебиз аракет кыла берсе, балким биздин дагы жардам эмес, биз дагы бул жерде, кандай десем, жардам бербей эле, балким уже бала басып калмакпы деген суроо туулат да. Анан 5 жылга чейин бала каралбай, анан эми, мисалы үчүн, мындай, кандай десем, мындай адамгерчиликке негизи жатпайт да. Анан бул группаны мындай элестетиңиз, мындай достор. Бирге чогулуп эле барып иш кылат, ошону темеге, интернетке сүрөт коюп менен чыгарат, болду, ошол эле да. Эртеден кечке ошо интернетте отурабыз, анан ошол жерде эле. Анан биздин да өзүбүздүн турмушубуз бар, өзүбүз да жумушубузду кылышыбыз керек. Аяз ата, Аяз ата, аязынан коркпойбуз, тамактап аткарды аюу тазап ойнойбуз. Энелер баласы үчүн кандай курмандыктар болбосун, баарына даяр. Сай сөөгү сыздап, тамыры үзүлүп кеткидей болуп толгоо тартып, азап менен чоңойгон баласынын жакшылыгын гана көргүсү келет. Эненин кандай ыйык экенин билген Аман жаны кыйналып турса да, оорудум дебестен, жаттаган ырын айтып, апасын жашытты. Аяз ата, Аяз ата, келиңиз, колуңузду бериңиз, түз айлана жалкага подаркадан бериңиз. Балам аябай сабырдуу, ооруса да мамасына билгизбей жата берет, температура болуп атса да. Азыр монтип таяк менен да баса албай турбайбы? Азыр таяк менен да баса албайт. Көчөгө да чыкпайбы азыр? Көчөгө чыкпайт. Баламдын ушу мага салым кошуп, баламды басып кетишине жардам берип, баламды эч качан мынтип отурганын каалабайм да. Элден жардам сурамакмын, мага жардам берип койгула, баламды бастырып алсам эле болот дейм. Мага элге окшоп мен да баламды жетелеп мектепке алып баргым келет. Уже мына бул менен тең балдар мектепте окуп атышат, а менин балам баспай үйдө жатат. Бул эми Аллахтын берген сыноосу экен, мен Аллахтан сурап алган жокмун. Жардам беребиз деген адамдар дагы жардам беребиз, монтебиз деп фонддор алдап кетишти, көп фонддор. Азыр Аллахтан башка эч кимге ишенбей калдым, чынын айтсам. Бүт эле намаз окуган эжелер, сестралар эмне үчүн антишти билбей, мен абалымды көрүп туруп, кайра мен сени эмне ызалантайлы дегенбиз деп, мага кайра ушинтишет, акчаңды бербейбиз деп ызалантайлы. Мен ызаланткандай так эле күндө баламдын оорусун, мама бийирим ооруйт, мама терим ооруйт, алдайм баламды, балам жакшы болосуң, врач болосуң чоңойгондо, ошол адамдардын баарына көрүнөсүң кийин чоңойгондо деп балама ошентем да. Бул азыр мен эмне десем, ошону кылат да балам. Нуркыз эжелер келип, ушу балам билет, температура болуп жатканда балам келип акча сураган жана ошо ыйлады да: мама, менин акчам эмне талашып атышат алар, аны мага Адилет байкем салган Америкадан деп ыйлап, кайра мени ыйлатат. Мен балама негизи ыйлаганын көрсөткүм келбейт да. Кайрымдуулук фонддордон көңүлү калып, ызаланган Назира айымдын сөзүнөн кийин массалык маалымат каражаттарында, интернеттеги социалдык тармактарда майыптарга жардам беребиз деген жарнактардын жүзү ачылды көрүнөт. Бирөөнүн тагдырынан пайдаланган же майыптардын абалынан акча жасаган фонддорду ким тизгиндейт? Айтор суроолор көп.